Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Аллах таалам жардам менен кабырдагы 3 суроо, Аллах тааламды таануу билүү, ислам динди далил менен билүү жана пайгамбар алейхиссалату вассаламды таанып билүү. Мына ушул 3-чү негизге келип токтогонбуз. Пайгамбар алейхиссалату вассаламды мусулман адам сыйрасын, өмүр баянын, дааватын пайгамбар болгондон баштап 23 жыл динге болгон кызматы, моюна жүктөлгөн рисаланы, пайгамбарчылыкты, элчиликти үммөтүнө жеткирген. Эч бир жакшылык калтырган эмес, жеткирбеген. Эч бир жамандыкты калтырган эмес, эскертпеген. Пайгамбар алейхиссалату вассаламдын сүннөтү, сөзү күн каяка жеткен болсо, ошол жака чейин жеткен. Үйрөнгөн, чынчыл, умтулган адамга пайгамбар алейхиссалату вассаламдын жолдору, акыйкаты, сүннөттөрү, сөздөрү бүт ачык айкын таап алат. Мына ушул 3-чү негизге келип, пайгамбар алейхиссалату вассаламдын Мекке доорунда алгачкы дааватынын башкы жылдарында, 10-13 жыл аралыгында Меккеде болду да, 10 жыл Мединада болду. Жалпысынан 23 жыл. Мына ушул Меккеде алгачкы 10 жыл аралыгындагы абал. Эми ушул жерден туугандар баарыбызга бир пайда. Пайгамбар алейхиссалату вассалам белгилүү Меккеде 13 жыл бою жалгыз Аллах тааламдын өзүнө гана ибадат кылгыла деп, өзүнө гана кайрылгыла, ла илаха илlallah деп айткыла. Мына ошондо силер бактылуу болосуңар, ийгиликке жетесиңер, азаптан кутуласыңар деген чакырык менен болгон. Пайгамбар алейхиссалату вассалам келгенге чейин эле Меккенин арабтары белгилүү болгон. Мисалы, конокту сыйлоо жаатында, кошунан менен сыйлуу болуу деген сыяктуу берешендиги менен, кеде жанагы Ибрахим пайгамбардан калган бир ибадаттар калган, умрага окшогон, орозо белгилүү болгон, ушундай нерселерди билген да. Бирок канча дегенде жакшы адеп ахлактары да болгон. Бирок ал жерде ширк, Меккенин тегерен бар жанагындай айкелдер, буттардын түрлөрү, анан ибадаттарында жанагындай Аллахка шерик кошкон нерселердин аралашып кеткендиги. Бирок коногун сыйлаганы, берешендиги, канча деген жакшы иштерин бирөө дагы эске алынган эмес. Себеби дегенде адамдын амалында ширк аралашып кете турган болсо, кылып аткан жакшы амалдары пайда бербейт. Мына Меккенин адамдары деле ошол учурда жакшы амалдары деле болгон. Бирок анткени таухид эң негизги пайдубал, эң негизги фундамент. Таухид болмойча кутулуу жок, ийгиликке жетүү жок. Ошондуктан пайгамбар алейхиссалату вассаламда Меккеде эң алгач көңүл бура турган нерсе, чакырган нерсеси ла илаха илlallah келмеси болгон. Силерде мунуңар жакшы экен, мунуңар жаман экен деп башка жаман нерселер деле болгон. Мисалы, зына болгон, уурлук деле болгон, зөөкүрлүк болгон, душмандык болгон. Бирок аларды айтпастан эмне деген пайгамбар алейхиссалату вассалам ширкти тең катуу эскерткен. Буттарыңар жоготула, жалгыз Аллахка түз сыйынганды белгиле деп. Ошондой эле жакшы амалдар деле көп болгон. Аны эскербестен жакшы амалдардын башатында жалгыз Аллахтын өзүнө сыйынуу турат. Эгер сен жалгыз Аллахтын өзүнө сыйына албасаң, ибадат кыла албасаң, жалгыз Аллахтын өзүнө ибадат кылууну таанып моюнуңа албасаң, кабыл албасаң, анда канча деген жакшы амалдарың бирөө дагы Кудайдын алдында кабыл кылынбайт. Мына ушул нерсе Мекке доорунда намаз, орозо, зекет, ажылык, канча деген исламдагы амалдар эскерилген эмес. Алгачкы 10 жылда мындай чыкканда намаз окугула деген сөз болгон эмес. 10 жыл аралыгында Меккеде орозо кармагыла, зекет бергиле, же кошунаңар менен сыйлагыла деген сөздөр эмес. Эмнеге пайгамбар алейхиссалату вассаламдын толук көңүл бурган нерсе таухид болгон. Буттарды жоюу болгон. Жалгыз Аллахка өзүнө сыйынууну арноого чакырган. Жанагы буттарды шерик кылуучу нерселерди таштоого чакырган. Автор да айтат, 13 жыл таухидке чакырды. Меккедеги адамдарды таухидке чакырып, ширктен кайтарып эскерткен. Мына ушул канча жыл кеткен? Меккеде 13 жыл. 10 жылдан кийин ушу пайгамбарчылыгындай азыр алдыда келет, Миражга чыгат да, Исра Миражга чыгып, Байтул Мактиске барып, андан ары 7 кабат асманга чыгып, Аллах тааламдан намаздын парз экенин алып келет. Ошо кайсы жылдар болуп атат? Ошо 10 жыл өткөндөн кийин. Мунун бардыгы бизге үлгү болуш керек. Пайгамбар алейхиссалату вассалам дааватынын алгачкы жылы Мекке доорунда 1 ай чакырганбы, 1 жума чакырганбы? Жалпысынан 23 жыл бою таухидке чакырган, жана ошо Меккеде 13 жыл бою мына ушул нерсеге чакырган. Андан ары кеде мына пайгамбар алейхиссалату вассалам дааватынын башын баштады. Ушул Мекке боюнча Алла таалам урматтаган жер болду. Жер жүзүндөгү адамдар кайрылып бара турган айылдардын, мындай айтканда, шаарчалардын борбору болгон.
ушул жерде Ибрахим пайгамбардан баштап ушул Меккеге Каабаны тургузулуп, ошол жерде умра жана ажылыктар аткарылып, айылдардын же шаарчалардын борбору болгон, адамдардын жүзү бура турган, ошол жерге кайтып бара турган жер болгон. Ошон үчүн аятта да Куранда "Ома кана роббука мухликал куро хатта яб'аса фи уммиха расуля" деген. Алла Таалам айылдарды же шаарчаларды жок кылбайт, качанга чейин ошо шаарчалардын энеси болгон, баштапкы болгон жерге элчини жөнөтмөйүнчө деген. Дегени бул эң негиз ушул нерсеге кайтат деген сөз. Кайтып баруучу жер. Ошон үчүн Мекке ошо шаарлардын борбору, айылдардын борбору. Сенин Роббиң шаарларды алардын борборуна элчи жибермейинче жок кылуучу эмес деген аятта. Бул Касас сүрөсү 59-аят. Мисалы Фатиха сүрөсүндө деле Курандын энеси деп коет. Курандагы аяттар, Курандагы максаттар, маанилердин көп негизги нерсе Фатихага айткандай эле жер бетиндеги адамдар түздөнүүчү, ошол жака кайтып баруучу, адамдардын жүрөгү бурулуучу, мына ошол жерден пайгамбар алейхиссалату вассаламды чыгарды Алла Таалам. Мына ошол жерден алгачкы дават башталды. Исламдын башаты башталды. Мына ошентип ошол жерде Алла Таалам ыйык кылды. Кыямат кайымга чейин адамдардын жүрөгү тартылып туруучу жер кылды. Дүйнөнүн бардык бурчуна мусулмандар Меккеге кайрылышат. Меккеге кайтышат деген сөз. Ошон үчүн Уммул Куро деп аталган. Бир нече аяттарда Уммул Куро деп эскерилген. Мындай чыкканда бүт борборлор же айылдар, шаарчалар кайтуучу жер деген сөз. Мына ошол жерден пайгамбар алейхиссалату вассаламды чыгарды. Алла Таалам ошол жерде 13 жыл бою жалгыз Аллах Тааламды даңазалап, Аллах Тааламдын өзүнө гана ибадат кылууга чакырып, Меккенин мушриктери менен пайгамбар алейхиссалату вассалам ошол жерде күрөштү. Автор айтып атат, 11-жылы 10 жыл айттык, намаз да жок, орозо да жок, зекет жок, эчин. Тек гана эмне кылды? Ла илаха иллаллахга чакырды. Ла илаха иллаллахны айткыла, кутуласыңар. Ла илаха иллаллахны айткыла, ийгиликке жетесиңер. Ла илаха иллаллахны айткыла, азаптан кутуласыңар десе, Меккенин мушриктери маанисин түшүнгөн да. Ажа алал алихата илахан вахида инна хада ла шайун уджаб. Сот сүрөсү 5-аят. Меккенин жана мушриктер, арабтар эмне деп таң калат? О Мухаммад, сен эмне биздин ушунча Меккедеги буттарыбыз, айкелдер баарын курутуп, жалгыз бир Кудайга сыйынып коюшту каалайсың? Биз эмне ошондой кылып салабыз? Бул акылыбызга сыйбайт. Бул деген ажип, таң калыштуу нерсе, кызык нерсе бул деп не акылыбызга сыйбайт деп кабыл кылган эмес да. Себеби туугандар, алар ла илаха иллаллах маанисин билген да. Билген, муну айтсак биз жалгыз Аллахтын өзүнө гана сыйынабыз. Калган буттардын бардыгын, шериктердин бардыгын Аллахка эч кимди теңдеш кылбайбыз, таштайбыз деген ушунун максаты, талабы бар экенин келмени алар аңдап, туюп түшүнүшкөн да. Тилекке каршы бүгүнкү кээ адам түшүнбөгөндөн ла илаха иллаллахны айтып алып, бүйбакшыга бара берет, ла илаханы айтып алып, арбактарга сыйына берет, ла илаханы айтып баргандай жерлерди Аллахка шерик кылып, Аллахка теңдеш кылып берет. Себеби келменин маанисин билген жок да, түшүнгөн жок, максатын түшүнгөн жок, талабын түшүнгөн жок. Ошон үчүн оозунан жөн эле жеңил чыгып, каршы амалдарды аткара берет. Мына ушул 11-жылы пайгамбар алейхиссалату вассалам Меккеде даватын баштагандан баштап, анан ошо Ми'ражга көтөрүлдү. Ми'раждан чыгып барып келип намазды алып келгенден кийин 5 маал намазды ошо 13 жыл бою Меккеде пайгамбар алейхиссаламдын 3 жылы Меккеде намазды окуган. Ал эми 10 жыл таухидке чакырып Меккенин адамдарына эскерткен. 10 жыл бою Меккенин ширктен кайтарып таухидке чакырган. Себеби ошол Меккеден дават таркады. Меккенин эли, Меккедеги жер не болуш керек? Башкаларга үлгү болуш керек. Ал жерде бидаттар, динге жаңылык кирискен нерселер болбош керек. Ошон үчүн не деп коет? Исламдын бешиги деп коет. Калайсың, каалабайсың, адамдар ошол Меккеге барганда таасир алат. Ошол Меккенин ээлеринен, ошол жерде адамдар кандай, Меккедеги ибадат кандай, мына ошол жерге түздөнүүчү. Ушул жерден пайгамбарыбыз даваты башталды эле деп, алхамдулилlah Алла Тааламдын жардамы менен бүгүнкү күнү да ошо Меккедеги алымдар эли таухидке бекем, бидаттан алыс, сүннөткө бекем үлгү болуп, таза ибадатта, эч кандай ырым-жырым же ар кандай арабтардын бир салттары аралашкан, дингидеги жок нерселерди умрага же ажылыкка же ибадаттарга кошуп салып, андай нерсе көрүнбөйт ал жерде. Же ошо буттарга кошо сыйынып, же арбактарга сыйынып, же жанагындай айкелдер аралашып, бидат нерселери аралашкан эмес. Ошондуктан Мекке кыямат кайымга чейин таухиддин борбору болуп, Меккеге карап ошол жерге адамдар түздөнөт. Аллахка чакыруунун бир минарети деп койсо болот, символу, таза дин.
ушул пайгамбарыбыздын жери, мекени, борбору, исламдын бешиги деп адамдар үлгү катары тутуп тура турган жер бойдон калыш керек. Ал жерде таухидке каршы келген нерселердин баары, ширктердин баары жоюлуп жок. Бидаттар, кырым-жырым жанагындай баары эмне кылыш керек? Четтелиш керек. Себеби адамдар дайыма көз салып турушат. Ошол жерге карап өздөрүн түздөнүшөт. Эмне жасалса ошол жерде дүйнөгө таркайт. Башка мисалы араб өлкөлөрүнөн байкасаңыздар, бир туура эмес иш кылса унчукпайт деле мусулман өлкөлөрдө. Бир гана ушул Сауд Арабияга эле тиешелүү эмес да, динди силер гана тунук кармагыла калгандарына боло берет деген сөз. Бирок адам табиятынан пайгамбарыбыздын мекени, пайгамбарыбыздын туулуп өскөн жери, ошол жерде Мекке бар, Медина бар деп, анан ошол жактан бир кичине ката көрсө эле адамдар катуу реакция кылат да. Туура эмес нерсе көрүп калса да катуу реакция кылат. Ошон үчүн ал жерде Аллахтын жардамы менен альхамдулилля эч кандай бидаттар, туура эмес бир диндеги жок нерселер жасалып, коштолуп жүрбөйт андай. Эгерде ал жерде бир нерсе болсо, ал жакшылык да таркала берет. Жаман нерсе болсо, ал жамандык нерсе дагы неге адамдарга бат-бат деле таркатып салат. Ой, ушу Меккеде ушундай болуп атса, пайгамбарыбыздын жеринде мындай болуп атса деп эле сүйлөп чыгышат, ал белгилүү. Ошондуктан Мекке ар дайым таза жана ачык болуп көрүнүшү керек. Алла Таалам дагы Ибрахим пайгамбарга жана баласына буйрук берген Куранда. Вахидна иля Ибрахима ва Исмаила ан тахира бейти лит-таифин вал акифин вар рукаи суджуд деп. Биз Ибрахим менен Исмаилге менин үйүмдү таваф кылуучуларга, итикаф кылуучуларга, рүкү кылам, сажда кылам, намаз окуйм дегендерге тазалагыла деп буйрук бергенбиз дейт. Эмнелерден? Бүт ширк бидаттардан. Таза тунук Аллахка сыйына турган ошондой мүмкүнчүлүк болуш керек. Эч кандай жанагындай буттар, суттар, Аллахка теңдешип кылуучу, ширкке алып баруучу кадамдар, жолдор болбош керек. Ар бир исламга каршы келе турган, пайгамбар алейхиссалату вассаламдын жолуна каршы келе турган нерселер турбаш керек, болбош керек. Себеби ал жака чыгыштан, батыштан, жер бетинин бардык тарабынан мусулмандар келет. Ошол жердегилерди жерине алып барат да, ибадатты көрүп, мындай экен, тигиндей экен деп. Мына ошондой жерде Алла Таалам өзүнүн пайгамбарын чыгарды. Ошол жерге жөнөттү. Ошол жерден даваты башталды. Ошол жерде исламдын алгачкы 13 жылында жалгыз Аллах Тааламга чакырып, жана ширктен кайтарды. Мындан башка нерсеге чакырган эмес. Ушуну эстеп коюңуздар, алгачкы 10 жылда эч кандай намазга чакырган эмес. Зекетке чакырган эмес. Орозого да чакырган эмес, ажылыкка да чакырган эмес. Даватынын бардыгы, көңүл бура турган нерсенин бардыгы ненин тегерегинде болгон? Ширктен кайтаруу, ширкти тыюу, ширкти жок кылуу жана жалгыз Аллах Тааламдын өзүнө гана сыйына турган нерсе менен чектелген дават. Мына ушунун тегерегинде жүргөн. Эмне деди? Эй, ла илаханы айткыла, кутуласыңар деп, мына ушунун тегерегинде. Анан 10 жыл бүттү. 10 жылдан кийин анан Исрага чыкты. Анан намазды келди. Акыркы 3 жылында, Меккеде 13 жыл дебедикпи? 10 жылы тавхидке чакырса, 3 жылында пайгамбар алейхиссалату вассалам намаз түшүп, намаз окулуп келген. Акыркы 3 жылда. Андан кийин 11-жылы Меккеден Масжидил Аксага түнкүсүн пайгамбар алейхиссалату вассалам Жибрил периште алып кеткен. Ушул аятта дагы Субханаллази асра би абдихи лейлан минал масжидил харам илал масжидил акса деп аят түшкөн. Алла Таалам өзүнүн кулун түн ичинде Масжидил харам, ушу Меккеден азыркы Палестинадагы Масжидил Аксага, улук Аллах Таалам ар нерседен кемчиликсиз болгон Алла Таалам өзүнүн кулун алып кеткен түндө. Ал түндө пайгамбар алейхиссалату вассалам Умму Хани энебиздин үйүндө болгон, ошол жерде уктап жаткан жеринен Жибрил периште келип алып кеткен. Мына ушул бурак деген бир жаныбарды алып келген Жибрил периште. Ошол келип, ага отургузуп туруп, анан Меккеден Акса мечитине алып кеткен. Ошол жаныбардын ар бир шилтеген кадамынын көлөмү кандай болгон дейсиздер? Көздүн кулачындай болгон. Бир шилтеген эле кадамы. Элестесине бул баары Алла Тааламдын кудурети жана пайгамбар алейхиссалату вассаламга келген муъжизалар. Көзүңүз караганда азымтып караса, канча күндү көрүп атсаңыз, күндү көрөсүз, айды көрүп атасыз. Мына ошол жаныбардын бир шилтеген кадамы адамдын көзүнүн кулачындай болгон дейт. Ушундай тез аралыкта эле Меккеден Акса мечитине жеткирип койгон. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол бурак деген жаныбарга минип, түн ичинде Байтул Мактиске барышкан. Исра анан Ми'раж деп уккансыздарбы? Ошо Исра деген түн ичинде жүрүү деген сөздү билет. Түн ичинде басуу, түн ичинде чыгуу дегенди билет.
пайгамбар алейхиссалату вассаламдын мужизаларынан болгон. Байтул Мактистен анан асманга көтөрүлгөн. Ошо асманга көтөрүлүп, Жебирейил периштенин коштоосунда. Ал жактан пайгамбарларга жолуккан пайгамбар алейхиссалату вассалам. Ал эми Ме'раж деген эмне десе, Ме'раж деген бул көтөрүлүү деген. Ал эми Исра деген эмнесе, Исра вал Ме'раж деп коет го. Исра деген түн ичинде жүрүү деген. Ал эми Ме'раж деген көтөрүлүү. Каяктан көтөрүлдү? Ошо Байтул Мактисте биринчи кабат асманга, анан экинчи кабат асманга, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи, алтынчы, жетинчиде отуруп, жетинчи кабатка чейин барып көтөрүлгөн. Ар бир асманга жеткенде Жебирейил периште биз ушул Мухаммад алейхиссалату вассалам менен келдик деп ушул уруксат сураганда, анан периштелер, асмандагы ар бир кабатта периштелер эшиктерди ачып турган дейт. Анан жетинчи кабат асманга жеткен. Андан соң ушу асмандардын жетинчи кабаттын үстүнө көтөрүлгөндөн кийин Сидратул Мунтаха деген жерге жетип, мына ошол жерде Аллах Таалам менен вахий менен сүйлөшүп, Аллах Таалам ага 5 мал намазды парз кылган. Бирок башында Аллах Таалам парз кылганда эмне кылган? 50 намаз деген, билесиздер, 50 намазды буйрук бергенде Мухаммад алейхиссалату вассалам макул деп эле кайткан. Мынага Муса пайгамбар жолугуп, Роббиңден жеңилдикти сура, бул 50 намазды сенин үммөтүң көтөрө албайт деген. Анан пайгамбар алейхиссалам кайрадан намазга жеңилдикти сурап, 5 мал намазга чейин чүргөн. Мына ошентип 5 мал намазды кимде ким бүгүнкү күндө окуй турган болсо, 50 убакыт намаздын сообун алат. Аллах Таалам берешендиги менен бир хадис кудисинде мындай деген сөзү бар. Амдайту фаридати ва хафафту ан ибади ва узил хасаната би ашри амсалиха деген. Ошо Исра Мирач кечесинде айтканда, мен парсымды бекиттим деген. Кулдарыма жеңилдеттим, жана бир жакшылыкка 10 эсе сооп берем деген. Эми кайсы бир адам 5 мал намазда ар бир малына 10 эсе сооп алат. Бул деген сөз 5 мал намаз окуган адам 50 мал намаз окуду деген сооп алат. Ошол Аллах Таалам парз кылган 50 намаз убакытты аткарып атат дегендей эле сооп. Болгондо 5 эле убакыт окуйсуң. Туугандар, жалгыз ушул намаз 7 кабат асмандын үстүндө Сидратул Мунтахада түз Аллах Тааламдан кабыл кылып келген парз намаз. Анан кантип мусулман адам ушу намазга жеңил карайт. Намазды кечиктирет, каза кылат, жыйнап салат, окпой коет, таштап салган. Кандай шарапаттуу жол менен парз болгон. 7 кабат асмандан пайгамбар алейхиссалату вассалам сурап үммөтүбүзгө жеңилдикти алып 50 убакытты 5 эле убакытка жылдырды. 5 убакыт. Анан ушул 5 убакытта дагы оордуп атсак, уят да. Кантип Аллах Тааламдын жүзүн карайт. Ушул адам өтүп кете турган болсо. 5 убакытты. Бул адамдын өзүнүн бактысына го. Ушуна Меккеде 10 жыл пайгамбар алейхиссалам дават кылып, түшүндүрүп, жалгыз Аллахка чакырып, анан ушу 11-чи жыл дегенде намаздын парсы келип түшкөн. Бул деген адам биринчиден жакындарыңызды чакырганда, дават кылганда жалгыз Аллах Тааламга болгон сүйүүсүн ойготуңуз. Аллах Тааламды танытыңыз. Аллах Таалам эмнени жек көрө турганын билсин. Эң чоң күнөө эмне экенин билсин, ширк экенин. Аллахка теңдеш кылуу, шерик кылуу ушул чоң коркунучтуу нерсе экен. Буга түшүп калган адамдын намазы, орозосу, канча деген сооп иштери куруп кетип калат экенин түшүндүрүш керек. Мына пайгамбар алейхиссалату вассалам ушу менен эмне кылды Меккеде? 10 жыл күрөштү да. Анан 11-чи жылы намаздын парсын алып келсе деле 13 жыл бою Меккеде таухидке, Аллахтын жалгыздыгына, күнөөлөрдүн эң чоңу ширк экен, жамандыктардын башаты ширк экенин, жакшылыктардын башаты таухид экенин даңаз алат. Абу Зардан риваят кылат, ошо анасынан келген. Ал 5, бирок 50 деп айтылган асар бар. Башка айтканда, амал жүзүндө 5, бирок таразада 50 намазды окуду деп саналат. Элестетиңиздер, кандай Аллах Тааламдын берешенин кеңдиги, сооп болгон кеңдик. Анан кимдеги намазын каза кылып, намазын ушунга чейин эле окубай, зикир менен эле кылам, анан кылам жүрөк таза болсун деген ар бир белекет сөздөрдү айта алган адамдар, өзүн алдаган адамдар. Өзүн кур калтырган адамдар. Өзүнүн бактысына күрөшпөгөн адамдар. Сенин намазың бир тыйын, ал өзүңө сен аны менен бир исламга же иманга же пайгамбарга, Кудайга милдет кыла албайсың. Бир пайда берип койбойсуң. Өзүңдүн бактыңа. Кимде ким хидаятка түшсө да өзү үчүн, бузулса да өзү үчүн. Өзүн коргулат, өзүн шоргулат, өзүнүн бактысы кылат. Кимде ким намазын окуса, жакшылыкта жүрсө, өзүнө пайда. Мына ушундай ыйык нерсе. Бул шарапаттуу нерсе. Мираждан ушинтип чыгып, 7 кабат асмандан 5 мал намаздын парсы келген.
күндө түндө окулуучу ушул 5 мал намаз таразада 50 намазга тете. Анткени бир жакшылыкты мен 10 эселеп жазылат деп Аллах Таала муат берген. Бир жакшылыкты 10 эселеп жазам деп. Ошондо ар бир намаз 10 эселеп жазганда 50 сооп, 50 намаздын сообун адам ала берет. Исра сүрөсүнүн башында эскерилген. Исра менен Мирач Субханаллази асра би абдихи лейлен минел масжидил харам илел масжидил акса. Исра сүрөсү 1-аятында келген. Анан ушул Сидратул Мунтахага жеткенде мына ушул аятты бизге түшкөн. Бул Курандагы وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى عِنْدَهَا جَنَّةُ الْمَأْوَى سِدْرَةَ مَا يَغْشَى مَا زَاغَ الْبَصَرُ وَمَا طَغَى لَقَدْ رَأَى مِنْ آيَاتِهِ رَبِّهِ الْكُبْرَى деп Алла Таалам Куранда пайгамбар алейхиссалату вассаламдын 7-кабаттын үстүнө чыгып Сидратул Мунтахага жетип Аллах менен баарлашуусу вахийди намазды парз алган жерди сүрөттөгөн. وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى. Мухаммад жана Жибрилди экинчи ирет дагы көрдү деген. Биринчиде каяктан көргөн? Биринчиде вахийде көргөн. Икра деп эң биринчи келгенде. Анан Жибрил дагы келип атат. Сени 7 кабат асманга чыгарам, Роббиңе жолуктурам деп. Анан экинчи ирет көрдү деп Алла Таала айтат. Инда Сидратул Мунтаха. Сидратул Мунтаха ушул 7-кабат асманда Жибрил периштени пайгамбар алейхиссалату вассалам көрүп атат. Ошо Мирачка чыкканда. Индаха Жаннатул Маъва. Маъва деген бейиш, ошол дарактын алдында. Бейиш Маъва деген дарак бар, ошонун алдында көрүп атат дейт. Иди якша Сидрата ма якша, капысынан Аллахтын буйругу менен Сидра деген дарактын бир улук нерсе ороп калды деп айтат. Улуу нерсе ороп калды деп. Мухаммадтын көзү четке бурулбады жана буйрулган нерседен четтебеди дейт. Ма загал басару ва ма тага деген аяттын мааниси. Мындай чыкканда бул түш эмес туугандар. Келе ушинтип бадашат да. Пайгамбарыбыз мындай эле бир элес менен чыгып келген, анан бир жок денеси чыккан эмес, анан руху чыккан деген ар кандай философияга айтып кирип кеткен адамдар бар. Ушунун бардыгы жалган. Пайгамбар алейхиссалату вассалам көзү менен кандай көрсө, денеси менен так ошондой чыгып келген. Эч кандай жаны өзүнчө чыккан, анан түшүндө болгон мындай деген кээ бир адашкан адамдар китептерде жазган. Пайгамбар алейхиссалату вассалам денеси менен эле чыккан. Көз тайган жок, ашкан жок, ал чындарында Роббисинин улуу аяттарын көрдү деп ушул аятта эстеген. Мына ошол түн эле Меккеден Акса мечитине барып, ошол түн эле Акса мечитинен 7 кабат асманга чыгып, ошол түн эле Сидратул Мунтахага жетип, ошол түн эле намаздын парызын алып, кайра Акса мечитине түшүп, Акса мечитине Меккеге келип калган. Ушунун баары качан болуп атат? Бир түндө эле болуп атат. Бир түндө эле. Бунун баары Аллах Тааламдын кудуретинде эч кандай чек жок. Мына ушул кабар момундарга, мусулмандарга жеткенде эмне болду? Момундардын ыйманы көтөрүлдү, сүйүндү, кубанды. Ал эми капырлар, Меккенин мушриктери муну укканда эмне деди? Шылдыңдашты. Алардын бузукулугу таза күчөдү да. Бай болот го бирөөнүн. Бизге табылбай калды эле, пайгамбардын сыйкырлыгы эми асманга чыккан турбайбы деп каткырып күлүшүп шылдыңдашкан. Дагы эмне жомогун айткысы келип атат? Дагы эмне сыйкырын айткысы, дагы эмне деген жалганды айткысы келип атат? Деген бая шылдыңдай турган адамдардын сөздөрү бар го, белгилүү. Мына ошондой менен кайра булардын жалганы күчөп, мушриктердин, капырлардын ошондой капырчылыгы күчөп кайра кутурушкан да. Шылдыңдап, булар үй-үйлөрдү кыдырып мусулмандар шылдыңдаган. Эмне пайгамбарыңар эми Байтул Мактистеби, Палестинанын борбору болгон ошол жердеги мечитке барып келди. Биз болсо ал жака айлап, жылдап барабыз төйлөрүбүз менен. Кандай силердин пайгамбарыңар бир түндө барып келип калат деп шылдыңдашкан. Ар бир сахабаларга барып жолугуп шылдыңдап. Абу Бакырга барып, сенин досуң эмне деп атат? Кем асманга барып келди, тияк барып келди, бияк барып келди деп Аллах сактасын шылдыңдашкан. Алар эмне? Өкмөйлөр өздөрүнүн кудуретине, бая төөгө атка минип, айлап барып Акса мечитине кайра айлап келгенине элестетишип атат да. Биз ушинтип айлап болсок, кантип Мухаммад алейхиссалату вассалам ушул Исра Мираж кылып барып келип калсын деген. Болбосо Алла Таала муну эмне сыноо иретинде кылган. Үммөтүн, момундарды сынооду. Аллахтын жолунан тайгандарды сынады. Момундардын ыйманы көтөрүлүп күчөгөн болсо, улуу окуядан кийин, ал эми мушриктердин жалганы күчөдү, шылдыңдоосу күчөдү, кутуруусу күчөдү, айыптоосу күчөдү. Мушриктер келип алып Абу Бакырга айтышты: "Сенин досуң, сохибиң эмне деп сүйлөп атат?" деп айтты да. Анан айтты: "Эмне деп сүйлөдү?" десе,
ал бир түндө эле Байтул Мактиске барып, асманга көтөрүлүп, Кудайга жолугуп келдим деп атат го деп мындай шылдың иретинде айткан да. Анан Абу Бакыр жооп берген. Инкана кала залик фахуа кама кала лакад садака деген. Эгерде Мухаммад алейхиссалату вассалам ошондой сөздү айткан болсо, анда дал ошондой деген. Ал чындыкты айтты деген. Алар кантип деп сурашты. Кантип сен бул нерсеге ишенесиң, көрбөй туруп десе, Абу Бакыр эмне деп жооп берген? Инни лау саддикуху фима хуа а'заму мин залик деген. Мен керек болсо, мындан да чоң нерсеге ишенем деген. Мен мындан да чоң нерселерге анын тастыктап ишенем дейт. Асмандан вахий түшүп жатканына ишенип аткандан кийин, анан мал Байтул Мактиске барыптыр, Исрага көтөрүлүптүр деген кантип ишенбейм? 7 кабат асмандан кабарлар түшүп атат деген күндө эле биз ишенип турабыз. Анан барып келиптир деген кантип биз ишенбейбиз деген. Намаздын парз болушунда бул үчүнчү негизде сирада бар. Ошол ар бир болуп аткан окуялар, абалдар мусулмандан бир аз акылын жүгүртүп, оюн жүгүртүп, акыл калчап, ошо сирага да тадаббур кылып, ошону жакшылап окуса, пайгамбар алейхиссалату вассалам сирасын көп нерселер ачыкталат. Сүннөттөр ачыкталат. Намаздын кандай орду чоң экенин билет адам. Жалгыз Аллахка сыйынуунун орду чоң экенин, күнөөлөрдүн орду чоң кандай коркунучтуу экенин, дават кантип башталган, пайгамбар алейхиссалам кантип туруштук берген, кантип күрөшкөн, кантип чакырган, эмнеден баштаган, эмнеден тыйган. Мына ушуну түшүнүп сыйра менен дагы ачыктала берет. Ал эми пайгамбар алейхиссалату вассаламдын өмүр баянын үйрөнбөгөн, сыйрасын үйрөнбөгөн адамдар кантип пайгамбар болгон сүйүү пайда болот. Анан сүйүүсү болбосо кантип ээрчий алат анан. Анан тигил айтты, бул айтты, табым айтты, анан ырым-жырым айтты, адатыбызда ушундай тигиндей эле деп жанагынтип намаз окуган менен пайгамбар болгон сүйүүсү жок, ээрчүүсү жок. Пайгамбар алейхиссалату вассалам мусулманга эң чоң тараза. Ошон үчүн алымдар Аллахка баруучу жолдун бар жабык деген. Тек гана мына ушул Мухаммад алейхиссалату вассаламдын жолу менен гана биз барабыз. Ушул бизге тараза. Туура дегени туура, туура эмес дегени туура эмес. Мына ушул таразага салынат. Мына ушул Мекке доорунан ары намаз парызды алып келгенден кийин 10 жыл бою намаз жок экенин билдик, зекет жок, орозо жок, жалгыз Аллахтын өзүнө чакыргандыгын, жамандыктан тыюуда, ушу ширктен кайтаргандыгын билдик. Мына 11-жылында Байтул Мактиске барып, 7 кабат асманга чыгып, периштени көрүп, пайгамбарларга жолугуп, Аллах Тааламдан 5 мал намаз парызды алып келди. Ошондо да намаздарды эле окуганда, жана да азыркы биз окуп аткан 4 рекет зухур намазы, 4 рекет асыр, анан 4 рекет куптанды окуп атпайбы, андай кылып эмес, 2ден эле окуган. Асыр намазы 2 рекет болгон, 5 2 рекет, шам эле 3 рекет болуп окулган, себеби ал шам күндүзгү намаздын витри болуп саналат да. Жүп сан эмес, так сан менен болуп. Калган намаздын баардыгы 2 рекеттен окулган. Анан кийин ушул асыр немелер бар. Кийин пайгамбар алейхиссалату вассалам хижра кылгандан кийин анан Мединага келгенде гана ошондо 4 рекеттен болуп окулган да. Ушул исламдын алгачкы доорундагы абалдар жакшы таанышса, билес туугандар менен дават кылууда, бирөөгө динге чакырууда эмнеден башташ керек, эмнеден биринчи кайтарыш керек. Ошо сыйран менен адам туурап, ошону үлгү тутуп, анан ошого амал кылат да, алхамдулилля. Даватыңыз дагы туура болот, чакырыгыңыз туура болот. Тилекке каршы көп учурда адамдар бир адамды чакырууда туура эмес жакта эшиктен кирип алат. Адамдын эмгелин билбей, акыбалын билбей, өзүлүгүнүн көзүнө эмне терс көрүнсө ошодон баштап, анан ал адамды качырат. Анан аны айыптайт, бул адам түшүнбөйт экен, мындай экен, тигиндей экен деп. Ошон үчүн биз окушубуз керек. Көп окуп, пайгамбар алейхиссалату вассаламдын сыйрасын менен жакшы жакындан тааныш керек. Аллах Таалам баарыбызга ийгилик, тауфик берсин. Пайгамбар алейхиссалату вассаламдын сүннөттөрүн, сыйрасын, өмүр баянын үйрөнүүгө бизге жардам берсин. Жана ошол нерсеге амал кылууга тауфик, ийгилик берсин. Ва саллаллаху таала аля хайр халкихи ва аля алихи ва сахбихи ажмаин.